Орусия армиясынын катарында Украинадагы согушка барган кыргыз жигит окко ушту. Бишкекте Орусияны колдогон митингге окуучулар да чыгып, мэрия чара көрмөй болду. Навальныйдын командасы Путиндин ашкерек кымбат яхтасын таап чыкты. Ушул жана башка кабарлар менен мен Фатима Аданова тааныштырам. Такталган маалыматты Медиа Хабтан алыңыз, каналга катталыңыз. Украинадагы согушта 2002 жылы туулган теги кыргыз Орусиянын жараны Эгемберди окко ушту. Маалыматты каза болгон жигиттин тууганы Жакшылык Жутиев Медиа Хабга ырастады. Анын айтымында Эгембердинин ата-энеси Ысык көлдөн, кийинчерээк Орусиянын жарандыгын алышкан. Регнум сайты Эгемберди 2021 жылы күзүндө аскерге чакырылганын, Белгород облусунда Чалгындоо батальонунда келишим менен кызмат өтүп атканын жазды. Украинадагы согушка мартта жөнөтүлүп, 8 мартта окко учкан. Ысык көл районунун Кара Ой айыл аймагынын башчысы Эрлан Чумеков сөөктү бул жакта алып келе элек, күтүп атабыз, атасы бул жакта деп Азаттыкка маалымат берген. Орусия 24 февралда Украинага кол салып, ошондон бери согуш токтой элек, сүйлөшүүлөр жыйынтыгын бере элек. 22 мартта Максим Горький паркында Орусияны колдогон акция өттү. Ага мектеп окуучулары да катышкан. Бишкек мэриясы иш-чарага катышкан окуучулар аскердик мекенчилдик клубунун мүчөсү катары ата-энеси менен кошо катышканын билдирди. Мэрия эмгек кодексине ылайык клубтун жана мектеп өкүлдөрүнүн жоопкерчилиги караларын маалымдады. Акция катышуучуларынын бир тобу окшош кара бет кап тагынып, колдоруна түрдүү лозунгдарды карманып турушкан. Блогер Адлет Балтабай аларды кепке тартып, чакырыктарынын маанисин өздөрүнөн сурап, мындай жооп алды. Сиз бул жерде батыштын саясаты бардык өлкөлөрдүн жамандыгы деген мааниде плакатты кармап турасыз да? Батыштын саясаты деп сиз эмнени түшүнөсүз? Айта албайм. Я. Батыштын саясаты деп эмнени түшүнөсүз? Бул жерде кармап турган жигит саясат деген ошо саясат деп Россия Москваға болот да, Россия болот кой. Сиз Крымды Орусияныкы деп билесизби? Жок, орус эмес, Кыргыздын өзүнүн тарихи бар, орустун өзүнүн тарихи бар да. Крым жергесин Орусияныкы деп билесизби? Оруска караганбыз ийгер, аз деле карайбыз да. ДНР менен ЛНР Орусия Федерациясыныкын таандыкпы? Таандык эмес. Бүгүн бул концертке кандай максатта турасыз анда бул жерде? Бул жерде элечи, бул Россияда орустар бизди багып атпай, 1,5 миллион акча эмебиз бар, кыргыз бар биздинчи. Анан ошого биз сизден кичине буруксуп сас жатат да, жыттам. Ич алганыңызбы? Жок, ичкем. Бизден Россия деген биз багып атпай, Россия биз багат да. Ушул эле күнү 1 май райондук сотунда 3 укук коргоочунун соту өттү. Өндүрүш Токтонасыров, Динара Ошорахунова жана Азиза Абдирасулова 17 мартта Орусиянын Бишкектеги элчилигинин алдына чыгып, Украинадагы согушту токтотууну талап кылышкан. Аларды милиция кармап кеткен. Сот майда бейбаштык беренеси боюнча үчөөнү тең актады. Ал эми милицияга баш ийбеди деген негизде Токтонасыров менен Ошорахуновага 3000 сомдон айып пул салды. Ал эми бул маселе боюнча Абдирасулованын соту 25 мартта болот. Ошол эле күнү 1 май райондук сотунун башка бөлмөсүндө Next TV телеканалынын соту өттү. Телеканалдын эмгек жамааты кеңсеге уруксат берүүнү өтүнүп сотко кайрылган. Сот өтүнүштү канааттандырган жок. Next'тын директору улут аралык кастыкты козутууга айыпталып, кармалганда кеңсенин документтери алынып, кеңсе да телеканал өзү да жабылган болчу. Тергөө телеканал Кыргызстан Орусияга Украина боюнча жардам бере турганы жөнүндө такталбаган маалыматты жарыялаган деп эсептейт. Ал эми телеканалдын адвокаттары жана укук коргоочулар Next'ти соттун чечимисиз эле күч менен жаап салышканын укук бузуу деп эсептешет. Биздин генералдык прокуратуранын жана биздин соттордун массалык маалымат каражаттарына сөз эркиндигине болуп аткан мамилесин бардыгыңар урматтуу журналисттер өзүңөр көрдүңүз. Мен ойлойм, мамлекетте сөз эркиндиги болбой турган болсо, анда мамлекетте эч кандай өнүгүү болбойт. Мамлекетте социалдык, экономикалык маселелер чечилбейт. Бийлик канчалык сөз эркиндигин чектей турган болсо, ошончолук бийликтин өзүнүн абалы начарлайт. Ошончолук мамлекеттеги экономикалык абал начарлайт, мамлекеттеги саясий абал начарлайт. Атамекен партиясынын лидерлери Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотановду соттоткон Орусиянын мурдагы депутаты Леонид Маевский 11 жылга күчөтүлгөн режимде кесилди.
Бул тууралуу Коммерсант басылмасы жазып, Маевскийге сот өкүмү 17 мартта чыкканын тактады. Маевский 2018 жылы Альфа Групп жана А1 компанияларынын топ менеджерлерине жана мурдагы жетекчилеринен 37,5 миллион долларды опузалап өндүргөнү үчүн айыптуу деп табылган. Кылмыштуулук жана коррупцияны иликтөө борбору EUCRP'нин журналисттери орусиялык чиновниктерге жана олигархтарга таандык Европадагы 145 активди таап чыгышты. Алардын жалпы баасы 17,5 миллиард доллардан кем эмес. Табылгалардын ичинде Орусиянын мурдагы вице-премьери Игорь Шуваловдун уулунун, олигархтар Олег Дерипаска жана Роман Абрамовичтин, ошондой эле Алишер Усмановдун энилеринин мүлктөрү бар. Ал эми Алексей Навальныйдын командасынын табылгасы да андан кем эмес кызык. Алар жаңы иликтөөсүндө орус президенти Владимир Путинге тиешелүү болушу мүмкүн деген Шехрезада аттуу супер яхта тууралуу айтып беришет. 140 метрлик кычыраган суу аргымагынын баасы 700 миллион долларга бааланат. Иликтөөчүлөр яхтаны Италиянын портунан табышкан. Аны тейлеген кызматкерлер Путинди кайтарган федералдык күзөт кызматында иштери иликтөөдө аныкталган. Иликтөөнүн эртеси 22 мартта камактагы Алексей Навальный 9 жылга кесилди. Андан тышкары 1 миллион 200 миң рубль айыппул төлөй турган болду. Навальныйды фондуна элден түшкөн акчаны өз кызыкчылыгына иштетпеген, сотту келекелеген деген айыптар тагылган болчу. Орусиянын башкы оппозиционери жана анын тарапташтары муну кызылдай саясий куугунтук деп баалашат. Орусиянын Новая газета басылмасынын башкы редактору, Нобелдин тынчтык сыйлыгынын ээси Дмитрий Муратов аталган наамдын медалын аукционго койду. Түшкөн акчаны украиналык качкындарга, жарадарларга жана ооруканада жаткан балдарга берүүнү ниеттенүүдө. Бул тууралуу басылма сайтка жазып чыкты. Муратов эки тарапты атышууну токтотууга, туткундарды алмашууга, сөйөктөрдү кайтарууга, гуманитардык коридорлорду ачууга жана качкындардын коопсуздугун камсыздоого чакырды. Дмитрий Муратов Нобелдин тынчтык сыйлыгын 2021 жылы филиппиндик журналист Мария Реса менен чогуу алган. 21 мартта Украинанын Херсон шаарында жергиликтүү тургундар шаардын басып алынышына каршы митингге чыгышты. Орус аскерлери чогулгандарды кууп таратып аткан видео соц тармактарда жана массалык маалымат каражаттарында жарыяланды. Видеодон атылган октордун жана жардыруулардын добушун угууга болот. Ал эми бул видео BBC'дин орус кызматынан алынды. Москва соту Facebook, Instagram жана WhatsApp'тын ээси америкалык Meta компаниясын экстремисттик уюм деп тааныды. Тагыраагы Facebook менен Instagram экстремисттик ишмердик үчүн курал деп тааныды орус бийлиги. Бул чечимге чейин эле Орусияда Facebook менен Instagram жабылып, ыгын тапкандар VPN менен кирип атышкан. Ал эми сот маалыматты публикага таратуу функциясы жок деген негизде WhatsApp'ка тийген жок. Ошондой эле 22 мартта Роскомнадзор Евроньюз телеканалынын сайтын жапты. Медиахабка Кемин районунун жашоочусу байланышка чыгып, мамлекеттик резервден бөлүнгөн кумшекер менен өсүмдүк майы өкмөт чектеген баадан жогору сатылып атканын айтып, нааразы болду. Кемин районунун бийлигине кайрылганыбызда акимдин орун басары Айгүл Зарылбекова мындай деп жооп берди. Мамлекеттен бөлүп берген резервден келген сакаты бирде жерде 82ден саткан жер жок, 70ден ашырган жокпуз. Аны атайын көзүмө өтүп атам. Башка магазиндер эми көп да. Белгилей кетсек, 15 мартта мамлекеттик материалдык резервдер фондунан 1000 тонна кумшекер жана 500 миң литр өсүмдүк майы сатыкка чыккан. Шекер 70, май 130 сомдон сатыларын өзгөчө кырдаалдар министри Бойбек Ажыкеев билдирген болчу. Күндүн маанилүү кабарлары менен мен Фатима Аданова тааныштырдым. Биздин Telegram каналга да катталыңыздар, лайк басып, комментарий жазыңыздар.